Bismillahirrahmanirrahim. Salamым жалпы кыргыз элине, момун мусулман бир туугандарга, Жети областта Думанда жашап жаткан бир туугандарыбызга, чет мамлекетте жүргөн мекендештерибизге саламыбыз болгон болсун. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым. Ушул күндө сүйүнө турган күн эмес, урматтуу бир туугандарым, шунчалык өкүнө турган күн. Эмне үчүн? Бизде кыргыз элибизде ушунчалык адамдардын пейили бузулду. Шунчалык өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жаш балдар, 16-17 жашар балдар боюн этаждан таштап өлүп атат. Мына кече бир күн болду, мектептин ичинде балдар, жаш балдар, окуучу балдар, 8-7 класстын балдары шымын эле чечкен жок, жыңалач болуп, кудай кылып бийлеп, уяттуу бийли бийлеп атат. Инстаграмдарда кыргыздын эле мейдик кыздары, азыр мен сүйлөп бүткөндөн видеонун аягында көрөсүздөр. Кыргыздын эле мейдик кыздары уяттуу бийлерге түшүп атат. Тойлордо ушунчалык уяттуу бийлер болуп атат. Биз эмне үчүн ушунду өзүбүздү оңдобойбуз, урматтуу бир туугандарым? Кайра ошого сыймыктанып, кайра лайктарды басабыз. Давай депчи. Бир туугандарым, мына ушу биздин пейлибизге жараша, ушу заман ушундай болду. Анан ким жаман, Садыр жаман, ким жаман, Камчы жаман, ким жаман, Адалхан Мадумаров жаман, ким жаман, ал жаман, бул жаман болуп атат. Бирок жок, булар бардыгы жакшылар. Ушулардын айынан, ушундагы жанагында уяттуу, ар нерсе кыянаттык кылып, ушакчылыктын айынан ушулар ушундай нерседе турат. Ошолордун залали мына ушуларга тийип атат да. Кыргыз элим, токтоткула. Ошол Санжар Каламтайдын жана каналы бар. Уяты жок Санжар Каламтай ар дайым ушу уяттуу видеолорду чыгарып келесиң. Адамдардын айырын ачып келесиң. Мына бүгүнкү күндө Инстаграмда жүргөн видео бүгүн мына Санжар Каламтайдын каналында жүрөт. Ушундай дагы жакшы комментарий жазган бир туугандарыбыз бар эмиш. Ой, кандай сонун жаш балдардын ушундай ушу мектепте окуп жүргөн күндөр, кандай сонун күндөр өткөн. Ошол күндөргө суктанабыз деген бир туугандарыбыз бар экен. Илгери эмне? Илгерки убактарда ушундай жыңылач болуп бийлеп жүргөнсүңөр ба? Билинбей, сотканын жок малында. Бир туугандарым, уялгыла, Кудайдан корккула. Мындай болбойт. Эскертүү бул мусулмандарга пайда берет. Эгер ушундай кылып, дип жыңылач кылып, дагы унчукпай колдоп жүрө бере турган болсок, ал балдар бир күн барып шымын чечип бийлегенге биз түрткү берип коюп атабыз. Шымын чечип бийлегенге түрткү беребиз. Эмне үчүн сыймыктанып атабыз, ата-энелер, энелер? Ал балдарды тааныдыңар, аталардын аталары, апалары барбы? Бир туугандарым, ойгонгула. Мына силердин биздин ушуга окшогон кылган кылыгыбыздын айынан мына ушу 120 депутатты да 120 чимкирик деп отурабыз. Жок, буларда күнөө жок. Бизде кыргыз элибизде, элибиздин пейили бузулду. Шунчалык бузулду. Дагы мындан да жаман кырсык келип калышы мүмкүн. Урматтуу бир туугандарым, Аллага ибадат кылайлы. Аман болуңуздар, эсен болуңуздар. Видеонун аягына калтырдым. Кыргыздын кылыгын көрүп коюңуздар. Ушунун айынан ушундай апааттар болуп атат. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатуху. Интернетте окуучулардын чечип алып бийлегени талкууда. Интернетте мектеп окуучуларынын өзгөчө бийи талкууга алынууда. Сиз тармактарга тарагандай видеодон өспүрүм балдардын класстын ичинде музыканын коштоосунда өзгөчө бийлегендерин көрүүгө болот. Муалимдердин жоктугунан пайдаланып, кийимдерин чечип бийлеп, классташ кыздарын уялдырышкан. Соц желилерде көпчүлүк адамдар мектептеги учур эң кызыктуу маал болоорун жазып, аларга суктанышууда.